Быйылкы жолу биринчи жолу биздин Кыргызстандан финалга чыгып, финалист экинчи орунду алдым. Баягы кыргызда сөз бар, баардык нерсе секин секин, аста аста болгон жакшы илеп келет деп. Кудай буюрса, быйыл биз аябай жакшы эл жараттык. Ушу 30 мамлекеттин ичинен биз жалпы командалык үчүнчү орун алдык. 150 спортсмен катышты. Ошол башкы судья Виктор Корнеевдин жакшы сөзү мени аябай сүйүндүрдү. Билесиздер, Азия континентинде күчтүү команда бул Кыргызстан, Европада Россия. Ошон үчүн силерди экинчи же үчүнчү белдешиңерде, силер балдарыңар ошо Россия менен белдешет деди. Ошо жеребьевкада кичине мындай мени кичине кыжаалат кылды, себеби жеребьевкада ошо экинчи, үчүнчү белдештерде биздин балдарыбыз ошо Россиянын командасы менен жолугушуп, мындайча, биздин балдардын баардыгы ошо Россиядан утуп калды, башка биз мамлекет утулган жокпуз. Анан утулганда дагы мындай деңгээл аябай жакшы өттү. Раунддар менен, экстра раунддар менен аябай жакшы өздөрүн көрсөтө алышты. Кудай буюрса, кийинки жылы биз дагы чемпиондордо киребиз деген жакшы үмүттөр, ниеттерибиз бар. Сиздер жакшы каалап турсаңыздар, биздин Кыргызстанда ушул азыр ММА өтө жакшы өнүгүп атат. ММА спорт түрү боюнча жаш өспүрүмдөр аябай жакшы алдыга кетип атат. Кудай буюрса, биз кийинки жылдарда биз жакшы бир ийгиликтер менен келип, сиздерге сүйүнүч тилейбиз деген жакшы үмүттөр бар. Баарыңызга чоң рахмат. Ассалам алейкум. Ага, рахмат.